Үч катар Куран болсо эм жаттадыкпы, үч катар болсо эм немизге мазбиз? Немизге мазбиз? Эртең өлүм, акыйкат өлүм кеп тур. Ойбай, пәленше өлүптү деп эситип атырмыз. О, жас кетипти го. Өзүң жасыңа кара, нешке келдиң? 30-ыңда орда болмасаң, 40-ыңда кыра салмайсың деп атыр. Жасың нешке келди? Әлі араб тілін білмейсің, Құран білмейсің. Әшейін ішкен жегеніңе мәз болып жүрсің. Өлім келуден алдын өмірдің қадым. Алдымызда табыт тұр, табыт тұр, ағаш тұр, қараңыз. Міне, шубаге өліп қалайын деп жатырмыз, жаурап өліп кетейін деп жатырмыз. Ойбай, 19 градус суық болып жатыр, қазір 30 градус. Қабірдің асты қанша болып жатыр екен, кім айтады? Қабірдің асты қанша градус екен, ә? Қанша градус болып жатыр? Қанша-қаншамыздың әкеміз жатыр, шешеміз жатыр, туған бауырларымыз жатыр сол қабірдің астында. Аз ғана ойландық па? Жоқ, біз өлмейміз ба? Жоқ, бізге өлім келмейді ма? Дүниедегі ең жаман түрмелер бар. Сол Гуантанамадағы түрмеде де адамдан адам хабар алады. Есігі бар, тесігі бар. Бірақ қабірді біліп қойыңыз. Есігі жоқ, тесігі жоқ оның. Туған балаң да хабар ала алмайды, басында тұра алмайды. Ол жерде жалғыз жатасың. Қойныңда жатқан куклаң да қалады. Шоколад кәмпитпен баққан балаң да қалады. Жалғыз өзің жатасың. Бірақ соған не дайындық көрдік? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам кімде кім Табарак сүресін жаттаған болса, немесе әр күні кешке Табарак сүресін оқитын болса, өліп қалатын болса, ол қабір азабын көрмейді деп жатыр. Сол хадиске де сенбейміз ғой, біз сол хадиске де сенбейміз ғой. Не бір дәлелдер іздейміз, ана дәлел бар ма, мына дәлел бар ма, достоверный хадис бар ма? Міне, бірақ қайсымыз Табарак сүресін оқып жатырмыз? Өлім келуден алдын өмірдің қадірін біліңіз, ағайын. Ата анамыз тірі, тірілік күнінде қадірлейік.